Саламатсыңарбы, балдар! Биз онлайн сабагыбызды баштайбыз. Алиппе китебиңерди алып, сабакка даярданабыз. Балдар, маанайыңар жакшыбы? Азаматсыңар. Келгиле анда, сабактын темасы менен таанышабыз. Коён менен арстан, кыргыз эл жомогу. Сабактын максаты: жомок менен таанышасыңар, жомокту окуп түшүнөсүңөр, суроолорго жооп бересиңер, ой жүгүртүүңөр, көңүл бурууңарды өнүктүрөсүңөр, жомок аркылуу акылдуулукка, эр жүрөктүүлүккө, сабырдуулукка тарбияланасыңар. Токой жаныбарлары. Балдар, силер кандай токой жаныбарларды билесиңер? Келгиле, андан бирден атап көрөлүчү. Аюу, арстан, пил, маймыл, коён. Ушул жаныбардын эң күчтүүсүн жана жаныбарлардын падышасын тапкылачы, балдар. Туура айтасыңар. Бул арстан, э? Ал эми эң коркок жаныбарчы? Азаматсыңар. Коён, туура. Жомокко көңүлүбүздү бурабыз. Арстан менен коён. Калың токойдун четинде бир коён жашаптыр. Ал коркоктук кылып, ийинен эч чукчу эмес. Бир күнү ал: "Мен коркоктугумдан жалаң гана ийинде жатып кантип күн көрөм? Мындай кылбайын, баатыр болоюн", – деп ойлоду. Ошол замат ийинен чыга калды. Коён алдында турган арстанды көрүп, жыгачтай катып калды. Арстан коёндун жанына келип: "Колго түштүңбү, э? Эми сени жеймин", – деп тиштерин кычыратты. Коён кутулуштун аргасын издеп: "Жесең же, бирок айта турган сырым бар", – деди. "Тезирээк айт", – деди арстан. "Сен өтө күчтүүсүң, мунуңа мен ишенем. Бирок кудукта сенден да чоң арстан бар. Ал сени жейм деп ачууланып жаткан. Ошого жүр. Бир беттешип көрүп, мени анан жебейсиңби? Мен эч кайда качпайм". Арстан чындап ачууланып: "Кана, кайсы жерде? Мени ээрчитип баргын", – деди. Коён арстанды кудукка ээрчитип барып: "Мына ушул кудукта, көрчү өзүң", – деди. Арстан кудукту карап, өзүнүн сөлөкөтүн көрдү да: "Мен ушундан кантип кем калайын? Кана, күрөшүп көрөлү", – деп кудукка секирип түштү. Арстандан коён ушинтип кутулуп: "Макоо экен", – деп шылдың кылып, секирген бойдон кете бериптир. Балдар, силерге жомок жактыбы? Коён арстанды кандайча алдады? Коён арстанды кудукка ээрчитип барды, э? Ошол кудуктан арстан өзүнүн сөлөкөтүн көрүп, кудукка эмне кылды? Секирип түштү. Ошентип коён өз жолуна кете берди. Тапшырма синквейн. Коён, тартиби эмне? Коён кандай? Эмне кылат? Сүйлөм. Синоним сөздү таап, эмне кыласыңар? Жазасыңар. Текшерүү. Коён, коркок, алсыз. Чуркайт, тамактанат, жашайт. Коён арстандан кутулуп кетти. Синоним сөз: алаң көз. Экинчи тапшырма, балдар. Бул жерде катылган сөздөрдү тапкыла. Бул жерде сандардын ирети менен койсок, сөз келип чыгат. Кана, балдар, текшеребиз. Биринчи арстан, экинчи сөзүбүз кудук. Азаматсыңар, балдар. Үйгө тапшырма: жомокту күнт коюп окуп чыгасыңар. Роль менен окуп үйрөнөсүңөр. Үчүнчү жеңил диаграммасын түзөсүңөр, балдар. Жеңил диаграммасы арстан менен коён. Балдар, көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.